Алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катышуучулары жана көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта жолдун жээгиндеги арзан унаалар боюнча силерге кеңири маалымат беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Алдыңыздарда турган кызыл түстөгү «Жигули» 2007-жылы чыгарылган, 07. Төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Алмаш жолдору дагы бар экен. Баасы канча, ака, бунун? 70 000 жан бар. 70 000 кеми бар, сүйлөшөбүз. Аркаңкы видтерди дагы көрсөтүп кетели, келиңиздер. Каерде жүргөн бул? Кушапта. Кушапта жүргөн. Алмаш жолдору да бар экен да, ака. Кандай унааларга? Эми сүйлөшөт алар эми. Качан иш. Мына ички салонго дагы баа берсеңиздер болот. Бар жогу жакшы. Мына пробеги канча, ака, бунун пробеги? 70 000 километр. Чалып баарлашып көрүңүздөр. Мокрый асфальт үстүндөгү «Нексия» Оштун номеринде экен, 2008-жылы чыгарылган, 1.5 механика. Төмөндөгү номерлерге кайрылыңыздар. Аркаңкы видти дагы азыр көрсөтүп кетебиз, аркаңкы абалын. Баасы канча, ака, бунун? 140. Ичи таза экен. Мына стеналар дагы таза, баардыгы законный. Пробег 253 000 экен. Хундай Матрикс күмүш түсүндө, 2001-жылы чыгарылган. Төмөндөгү номерлерге кайрылыңыздар. Механика, 7-8 литр расход экен. Аркаңкы абалын, аркаңкы көрүнүштү дагы көрсөтүп кетели. Ассалому алейкум, ага, кандайсыз, жакшысызбы? Унааңызды канча деп атасыз? 190. 190 кеми болобу? Кеми бар. Обмендерчи? Обмен бар. Обмен бар, чалып баарлашып көрүңүздөр. Хундай Колос, Корея, 2002-жылы чыгарылган, 1.5. 0552 84 00 20 номерлерине чалыңыздар. Баасы 150 000 бака? Кеми бар. Варианттарчы? Кандай унааларга алмашуу жолдору бар? Матиз, Нексия. Матиз, Нексия болсо болот. Өзүгө окшогон. Өзүнө окшогон унаалар болсо болот. Мына ички абалы орточо жакшы, стеналарга чехолдор кадалган. Пробег канча экен, ака? Пробегти азыр толук бере албадык маалымат. Чалып баарлашып көрүңүздөр, сураңыздар. 200 000 дедиңиз, а, пробег, а, почти 200 000. Нексия 2.1, күмүш түс цветте, 2005-жылы чыгарылган, 1.5. Номерлери 0770 19 03 76. 150 000 дедиңизби? 150 000 сом, кеми бар. Варианттарчы, ака? Нак сурап атасыз. Ылдам кабар, ичин ачып коюңчу. Эшигин ачып. Ички абалдарын дагы көрсөтүп кетебиз азыр. Состояние орточо жакшы, стеналар чехолдор кадалган. Мына пробег 177 000, 177 000. Жакшы бар, чалып баарлашып көрүңүздөр. Кызыл түстөгү «Матиз». 130 000 деп. 130 000бе? Кеми болобу, ака? 2008 жылы. 2008. 0559 10 77 06 номерлерине чалып баарлашыңыздар. Обмендер барбы, ака, вариант? Жок, сатай деп атабыз. Нак, срочно. 130 000 деп атабыз. 130 000. Ички абалын дагы көрүп, бир седан баа берсеңиздер болот. Пробег канча экен, ака? 210 000. 210 000. Чалып көрүңүздөр, баарлашыңыздар. Состояние жакшы. Дагы бир кызыл түстөгү, сары түстөгү «Матиз», кечиресиздер, 1998-жылы чыгарылган экен, 08. 0704 20 04 36. Баасы канча, ака? 80 000 сом. Варианттар болобу? Жок. Обменчи? Обмен жок. Обмен жок, мынага эле сурап атасыз. Канчага бересиң, болушун айтыңчы. 75ке беребиз. 75ке беребиз. Состояние орточо жакшы, YouTube. Пробег 398 миң. Жүргөн экен, почти 400 миңге жетип калыптыр. Коробка механика. Көрдүңүздөр, чалып көрүңүздөр. Таза. Дагы бир ак түстөгү Тико. 96 жылы чыгарылган, механика. 0500 0700 558 21 31 10 номерлерине баарлашып, чалып көрүңүздөр. Арканкы вид ти дагы көрсөтүп кетейли. Мына. Ээси жок экен. Чалып сурап көрө бересиздер. Кеми болот. Дагы Матиз, Матиз 3 19 26 номеринде. Баасы канча, ака, бунун? Сырткы цвет ак түстө, өзүңүздөр көрүп, состояние орточо жакшы. Баасы канча экен анын? Азыр баасын сурайбыз. Эшигин ачып койду. Ички абалына дагы бир сыйра көз чаптырып көрсөңүздөр болот. Жакшы. Пробеги плюс жок азыр. Пробегин сиздерге толук көрсөтүп бере албайм. Чалып көрсөңүздөр болот. Коробка механика. 2005 жылы чыгарылган, 08 67 литр расход, механика. 0557 07 00 98 номерлерине чалып баарлашып көрүңүздөр. 170 миң сом кеми бар. Варианттар болобу, ака? Обмен чи? Жок, нак сурап атасыз. 170 миң сом. Чалып баарлашып көрүңүздөр. Кызыл түстөгү 07 Жигулиси, российский номерде. Инжектор. Канча дедиңиз, ака, жылы? 2006. 2006 жылы чыгарылган. Арканкы вид терди дагы көрсөтүп кетейли. Каерде жүргөн, ака, бул Жигули? Ошто. Ошто эле жүргөн. Родной краска экен. Баасы канча эми? 90. 90 миң сом. Кеми болобу? Кеми бар. Обмен дерчи, ака? Обмен ге. Кандай машина издеп атасыз? Иномарка. Иномарка унааларды издеп жатыптыр. Көрөбүз деди, чалып баарлашып көрүңүздөр. Номерлериңизди айтып коесузбу, ака? 0709. 0709. 01. 01. 68. 68. 11 номерлерине чалып баарлашыңыздар. Opel Vectra, ак түстүү, сырткы абалы орточо деңгээлде. 1989 жылы чыгарылган. 2 8 9 литр расход, коробка механика. 0554 88 88 65 номерлерине чалып баарлашып көрүңүздөр. Азыр баасын сиздерге толук сурап маалымат беребиз. Ички абалдарын көрүп байкасаңыздар болот, орточо. Пробег 148 миң. Баасы 80 миң сом. Обмен дер бар. Чалып баарлашып көрсөңүздөр болот. Opel Astra G Ош номеринде экен. Ак түстө. Баасы канча, ака, бунун? 150 кеми бар деп атасыздар. 2003 жылы чыгарылган. Обмен дер болобу, ака? А? Обмен дер болобу? Кандай унаалар издеп атасыздар? Ланосторго. Ланос. Экилер. Ланос экилерди издеп атыптыр, эгер жакшы салып көрөсүздөр. Солярка менен жүрөт да бул, а? 2003. Номерлериңизди айтып коесузбу? 772. 772 60 13 04 номерлерине чалып баарлашыңыздар. Жетишип калыңыздар. Дагы бир кызыл түстөгү Матиз, 2005 жылы чыгарылган. Номерлери 0222 19 78 41 71 номерлерине чалып көрүңүздөр. Сырткы вид орточо. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Мынаңыз канча деп атасыз? 110. Кайда жүргөн Матиз, ака, бул? Ошто эле жүргөн Матиз. Состояние орточо жакшы. Баардыгы законный. Канча кылып бересиз, экен, кем болобу? 100гө бересиз, нак. Чалып баарлашып көрүңүздөр. Сары түстөгү Матиз, 06 номеринде. 2000. 4-жылы чыгарылган. 0706 0961 24 номерлерине чалып баарлашыңыздар. Капталдагы вид терди дагы караңыздар. Азыр баасын сурап, сиздерге кеңири маалымат беребиз. Ассалому алейкум, акалар, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Унааңыздар канча атасыздар? 100 000 кам деп атабыз. 100 000 кеми бар. Варианттар болобу, обмен? Обмен дери деле бар, ооба. Кандай унааларга? Боло берет. Кандай Чалып чыкса, көрсө болот. Келишип сүйлөшөбүз. Келишип сүйлөшөсүздөр. Чалып баарлашып көрүңүздөр төмөнкүдөгү номерлерге.